Урматтуу Алмаз Акунжанович, менин дарегиме Кара Суу районунун Жоош айыл өкмөтүнүн жетекчиси, айыл өкмөт башчысынан жана ошондой эле Жоош айыл өкмөтүнө караштуу Ак Жар айылынын айыл башчы элдеринен кайрылуу келди эле. Негизинен Ак Жар айылында 215 кожолук бар, ал жерде бала бакча жетишсиз. Коңшу айылдарга барып, бала бакчага алып барып, өтө азыркы күндө керектелүүчү нерсе болуп турат да. Себеби жердин документациясы баарысы дайын турат, ошону бир титулдук тизмеге киргизип берсеңиз. Экинчи маселе, ошол эле айыл өкмөттүн номер 73 Токтогул атындагы Большевик айылындагы Токтогул мектеби 1965-жылы бүткөн, андан бери азыр капиталдык ремонтко муктаж. 2019-жылы баардык сметалары даярдалып, пандемиянын негизинде токтоп калган, андан бери дагы 3 жыл өттү. Эшик терезелери уже жараксыз абалга келип атат. Ошону дагы бир тапшырма берип, өзүңүз көзөмөлүңүзгө алып койсоңуз.